Салам, достор! Машинаңыз газ бергенде өчүп калып жатабы же бензин расход көп болуп жаткан болсо, холостой козгонуп атат, туруксуз, кээде өзүнөн өзү өчүп калып жаткан болсо, газ бергенде кечирээк жооп берип жаткан болсо, мунун белгиси дроссельная заслонка толуп калган болот. Бул эмнеден болот? Бул дроссельная заслонкага фильтрден чаң соруп, ошо майланышып, кир толуп, аба өтүшү аябай начар болуп калганда машина кыйналып, өзүнөн өзү өчөт. Анын кантип неме кылабыз? Муну чыгарабыз. Муну чыгаргандан кийин карб менен коркпостон таптаза кылып чыгарып, аппак кылып жакшылап жууп, анан кайра ушундай салып коебуз. Бул жерде эч кандай коркунучтуу нерсеси жок, болгону эки жагынан эки шланг келип сайылат, анан датчик, ракетный датчиктики, анан чычыра датчиктики штекерлер сайланат. Калган кайрадан калган фильтрлердин шлангылары уланып, фильтрдин шлангыларын кайра эле ордуна катырасыз дагы, болду, машинаңыз өз ордуна келип калат. Рахмат көңүл бурганыңызга, саламатта болуңуздар.